Аллах Таала бизге берип жаткан денсаулыктан, ошолордун баардыгын биз кадырлап алышыбыз керек экен туугандар. Анткени Аллах Субханаху ва Тааля адам баласыга эки нерсени өтө чоң бир неамат кылып берет, бирок көп адамдар бул нерсени кадырлабайт экен. Бул кайсыл неамат десеңиз, бош убакыт. Экинчи маселе бул эмне экен? Денсаулык экен да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтат, эки неамат бар. Бирок адамдар ошол эки неаматы менен кадырлабайт экен да. Hadis manisi keladi, qadrlabayt ekan, meneke yaxshi ko'ngil burbayt, Alloh taolo bergan ne'matni qadrlabaytdan, o'sha ne'mat qo'ldan ketgandan keyin attin qilib qoladi ekan. Al ne'matlarning birisi nima ekan? Jana aytganday bo'sh vaqt ekan. Vaqtingiz bo'sh, mashallah, o'sha vaqtingizni ibodatga beringiz. Dinni yurug'ingga beringiz, Qur'on, hadisni jattag'ingga beringiz, odamlarga yaxshilikqa beringiz, uy bulangizni vaqtingizni ajratыңыз. Анмен бир келипте денсаулык экен да туугандар. Эгер денсаулык начар болсо барго туугандар, кээ бир оору менен чагылышып калса, ал оорунун себебинен туугандар мешитке келгенге да уруксат болбой калат экен да. Ошондон урматтуу туугандар, бизге Аллах Субханаху ва Тааля канча жакшылыктар берип атса, баардыгыбыз кадырлашыбыз керек экен. Ошого негиз караңыз, Раббибиз Аллах Субханаху ва Тааля кандай улуу зат. Аллах Субханаху ва Тааля кандай машалла кудуреттүү зат. Бардыгыбызга рызыкты берип аткан, бардыгыбызга менеки рызкыбыздын үстүнө рызыкты кошуп аткан, дуа кылсак дуабызды Аллах Таала кабыл кылып аткан. Анмен биргеликте адам баласы күнөөкөр эмеспи? Бардыгыбыз күнөөкөр эмеспизби? Ошо күнөө кылсак деле, экеде менеки бир ката кылып койсок деле, Аллах Таала ошол каталар, күнөөлөрдүн бардыгын жашырып аткан зат Аллах Таала да. Аллах Таала саттарул уюб ва гафиру зунуб. Аллах Таала айыптарды жашыра турган зат экен да. Ва гафиру зунуб, пендеси кылган күнөөсүндөн Аллах Таала кечире турган зат экен да, караңыз. Саттарул уюб, Аллах Таала алымдарыбыз айтат, саттарул уюб, Аллах Таала айыптарды жашырат. Эгер Аллах Субханаху ва Тааля адамды да айыбын жашырбаганда, адамдын ичинде эмне бар экендигин Аллах Таала жүзүнө чыгара бербегенде, аны эч бир адам бир күнү сүйлөшмөк эмес.